Карашыбыз керек. Бүгүнкү күндө эң зарыл маселелердин бири болуп турат. Маселе чечилбей, балдардын ата энелери ишке чыга албай. Бирлиги тарабынан берилүүчү инвестициялык грант боюнча гранттык механикалык, гидро күч кубаттык жана Ошо менен орозо, анан нары көчмөндөрдүн оюну, көчмөндөрдүн оюндан кийин көпкөндөрдүн оюну, ошо менен жаңы жылга кирип кетебиз. Кидать это. Билбейм, бир аз жомок айткандай кылып атабызбы бул жерде же биз, мы здесь кукурузу не охраняем, как говорится, да. Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Сиздер бул жерге бизди кулакка тебип, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Соц тармактарда ушундай бир ар кандай чакырууктар болуп жатат да. Бул жерде Министерство здравоохранения дагы турушат, текшерүүгө алыш керек, мээси жайындабы, жайында эмеспи. И НВД, прокуратура, ГКНБ тез арада чара көрүш керек. Ошонун негизинде биз 27-апрелди 15-апрелге чейин узартып коелу деген эле ниет. Азыр ар бир минутта утурсак, бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушубуз ушул болот. Ничего не понимаю. 2014-жылы апрель айында кабыл алынган ушу гомосекс жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы боюнча. И когда Атамбаев, будучи президентом, в 2016 году начали нападать на мое имя, я ответил следующим образом. И повторяю, найти на меня уголовное дело, это почти найти крокодил в реке Нарын. А теперь могу сказать точнее, найти на меня уголовное дело, это почти что находить крокодил в реке села Аламедин. Да что ты, черт побери, такое несешь? Жана 2017-жылдын 18-сентябрында Франкфурт жана Майами шаарында кол коюлган. Сегодня мы видим и слышим, какой урон наносит пандемия коронавируса. Я вас так и не понял, о чем вы говорите. Вообще, Тилде сөөк жок, бирок калкты сактап айтыш керек да, туугандар. Болду, кайра кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмеңерди качать эте бербегиле көп.